Урматтуу замандаштар, биздин кезектеги каарман Төлөмүш Океев атындагы Кыргыз улуттук киностудиясында кино тартуу техникаларын тейлөө боюнча механик Турсун Мамыралиев жөнүндө болмокчу. Мен киностудияга чейин бир жыл заводдо иштегем. Заводдо. Заводдо, физприбор заводунда. Ну, жаккан жок. Завод деген завод. Мен андан чыгып жайлата эс алып жүрдүм. Анапам болду. Давай. Мен сени киностудияга алып барайын. Бирин жетелеп кетти уяка. Ошол эле күнү командировка кеттим бир айга. Ошко. Мадис Туратбеков деген жакшы бир оператор бар эле. Ошол мен мугалим болду да, биринчи келген баарын үйрөтүп. Андан кийин ушундай жер экен да. Ойлогон эмесмин иштебейм жерде деп. Аксасын да карабайсың зарплатты. Бирөөм жагып калды. Ал улуттук киностудиясынын босогосун 17 жашында аттаган. Ага себеп болуп өзүнүн апасы болгонун, канча жерге иштеп барып кайра киного кайтып келгенин эстейт. Ал белгилүү биринчи кино режиссер айым Фатима Мамыралиеванын уулу. Ошондо 17 жашында келдим жерге. Эми ушул жерде жүрөм. Канча киши алмашылды, канча директор алмашылды. Мен азыр жалгыз калдым, бир да ассистент жок. Мен келгенде 23-24 ассистент бар болот, оператордук. 25-26 оператор бар болчу. Ар бирөөнүкү өзүнчө ассистент. Апам биринчи режиссер болчу Азияда, аялдардан. Айтса болот, баштагандыр. Болду, кетишет. Эс алдыңбы? Башка жака барбайсың да, көргүн, жакса каласың, жакпаса. Жерде жүрүп, иштеп жүрүп, анан Москвага жиберишти. Курс повышения оператора. Турсун Мамыралиев киностудиядагы ар бир техниканы жатка билет. Тасма тартылат деп тапшырма келип түшкөндөн баштап, ага жоопкерчиликтүү мамиле менен эч нерсени кем кылбай дыкат даярдайт. Кимге кандай техника керек, бардыгынын жардамчысы катар жүрө берүүдөн чарчабайт жана тажабайт. Анын айтымында эч ким жөнөкөй кызматкер жана жардамчы болгусу келбейт. Баары жетекчи же негизги кызматкер болгусу келет деп эсептейт. Мен бирөө сураган, жумушуң жакпайбы? Анда бар башка жумуш. Бизде. Жакса, анда жумушка майрамга бараткандай келген. Жумушка келгенде бир күн мурун айтат. Эртең келесиң, камераны даярдап кой. Кандай свет алабыз, текшерип көр. Иштеби, иштебейби. Биз келебиз да кетебиз, жок. Кээде алып да келесиң эртең менен. Кээде алып да үйгө барайын десең, съемка дейт. Кайсы съемка? Ночной съемка. И таң атканча съемка. Анан келип, эртең менен кайра келесиң. Кино тартуу иши жөнөкөй жаранга заматта тартылып, монтаждалып калгандай сезилет. Тасманы ачып берүү, ага болгон талаптар билинбеген менен өтө чоң жоопкерчиликтүү иш. Турсун агайдын айтымында азыр кино тартуу жеңил болуп калгандай. Мурун 50 кг салмакка чейинки камераларды көтөрүп тоого чыгып, аны алып кайра түшүү аракеттери болсо, учурда заманбап техникалар көбөйгөнүн белгилейт. Бир кинодо 2-3 ассистент болчу. Бири-бирден көтөрүп барып, анан чогулчубуз. Кээде даже аккумулятору жок камера болчу дейт. Кол менен тегерет. Турсун агайдын айтымында жумушка күнүгө майрамдагыдай келип, анын майынча карай иштөө маанилүү деп эсептейт. Кино тартууга жардамчы катар иштеп, Советтер Союзунун курамындагы бардык өлкөлөрдө болгонун, билимин тереңдетип окуганын, кыргыз кереметине айланган кинолорду тартканга катышып, көмөктөшүп, кыргыз киносунун залкарлары менен иштеп калганына ал сыймыктанат. Артыкбай экен менен ал фильм концерт болчу. Майрам деген полнометражный. Нуртай байке менен айылдагы жоруктар деген художественный Нуртай байке. Вильнский менен Альгимантас Виду Грисеко тартып, аны мен катастрофу запрещаю деген. Жамиля иштеп калды, немистер келип жер Жамиляны тарткан. Кадимки Жамиляны.
чуть-чуть біраз аяғын өзгертіп қойған, айтмады Кәмиласын. Сіз тапқан қатыстыңыз? Қатысқан. Киноның арқасы менің қанша жерді қыдырып көріп келдім. Қырғызстан емес, Сайызда қанша шаһарға бар, қанша киностудияға бар.